Гүлжайна Атаканова жигитим бар деп элге жар салды. Куудул борончу көз жумду деп жалган маалымат тараткан жигит издөөгө алынды. Анжелика кредитин төлөө үчүн үйүн сатыкка койду. Карып калган Мирбек Атабеков. Куудул ырчы Гүлжайна Атаканова качан күйөөгө тиесиң дегендерге жооп берди. Жалгыздык жаратканга таандык, эч качан жалгыз болбоңуздар. Жанымда дайыма күчтүү, намыстуу, акылдуу, боорукер, жароокер адам бар болгонуна Аллахыма чексиз шүгүр айтамын. Менден кыжаалат болуп, качан күйөөгө тиесиң дегендерге мен жалгыз эмесмин. Жанымда коргоочум бар дейт ал. Ырчы Анжелика кредит төлөө үчүн батирин сатат. Бул тууралуу ал жеке Instagram баракчасынан билдирди. Белгилүү ырчы Мирбек Атабеков өзүнүн жеке Instagram баракчасына видео жүктөп, анда сонун чыгарманы аткарып берген. Ошондой эле 2065 жылы Мирбек Атабеков ушундай келбеттүү болот деген. Марлен Жолдубаев деген жаран Куудул борончу Кудайбергеновду каза тапты деп соц желеге жалган маалымат таратып жиберген. Бул жарандын жосунсуз жоругу коомчулуктун кыжырын келтирүүдө. Марлен Жолдубаевдин орунсуз одоно тамашасына борончу Кудайбергенов өзү телеканалынан жооп берди. Одоно тамашасы абдан туура эмес болуп калды. Ырчы Бигимай Бекбоева апасынан кечирим сурады. Дүйнөнү аябай кең деп ойлочумун, бирок апамдын кучагынан кичине экен. Жаным апам менин, билип билбей балалык кылып сизге капа болгон күндөрүмдү, көңүлүңүздү оорутуп алган болсом кечириңиз. Мен сизди Аллахтын ыраазычылыгы үчүн чексиз жакшы көрөм. Бейиш эненин таманында экенин толук түшүндүм дейт ал. Ал эми сиз акыркы жолу апаңыздан качан кечирим сурадыңыз эле? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, видео менен бөлүшкөндү унутпаңыз. Куудул Тынар Курбаналиев эки тараптуу пневмониядан айыгып чыкканын сүйүнчүлөдү. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу замандаштар, урматтуу менин сүйүктүү күлкү күйөрмандарым. Барыңыздарга өзүмдүн атыман терең ыраазычылык билдирем. Ушул бир аз сыркоолоп калганда дубаларыңыздарды кылдыңыздар. Барыңыздарга рахмат. Аман болуңуздар, эч кимиңиздер оорубаңыздар. Кудайым шифасын берип, Алла насип этип мына бүгүн үйдө олтурабыз. Баары жакшы, аманчылык болсун. Тойлордо жакшылыктарда жолугалы. Аман болуңуздар. Assalamu alaikum байке. Алейкум ассалам. Кандай жасап атасыңар? Рахмат, жакшы. Байке, сизди кумга көмбөйлүбү, кумга? Кандайчы? Неге? Эми азыр бизде ушундай жаңы услуга пайда болду да, туристтер үчүн кумга көмүп атабыз. Ооба, бул аябай ден соолукка пайдалуу байке. Анткени могу ысык күн кумга тийгенде кум ысып, анан кумдун алдында тиги көл бар да, туздуучу. Ошол туздуу көл менен ысык күн анан сиздин ден соолукка таасири мощный болот да байке. Соммо. Баасы канча болот? 100 сом. 100 эле сомбу? Арзан турбайбы? Көмөлү, Мейли. Всё, давай. Давай кет. Байке, кыймылдай албай калдыңызбы? Жок. Азыр баары жакшы болот. 1 мүнөттөн кийин сиздин дем алууңуз бат-бат боло баштайт, жүрөгүңүз баттан сого баштайт. Эмнеге дегенде кандын баары мээге тебет азыр. Түшүндүңүз да, Бул деген аябай пайдалуу байке. Циркуляция болот. Циркуляция. Давлениеңиз жокпу? Жок. Азыр пайда болот давлениеңиз, Всё, байке. Сизге чоң рахмат. Кандайча? Ушундай. Жигиттер. Ким чыгарат мени? Балдар. Байке, сиздин жүрөгүңүз баттан сого баштады. Ооба. Дем алууңуз баттан боло баштады. Ооба. Давление көтөрүлө баштады. Давайте, ден соолук калалы. Циркуляция байке, циркуляция. Токтоңула! Балдар! Чыгарыңла мени! Шакалдар. Милиция! Жардамга! Шакал! Эшектер! Мрази! Сволочь! Эшек! Сволочь! Иди сюда! Тебя порву сейчас!
На помощь! Жардамга, ой! Байке. Пранк. А, розыгрыш бу. О, коркпоңуз, баары жакшы болот. Эме, Беш кемпир деген кино көрөсүз беле? Эмне кемпир? Беш кемпир. Жок. Аз көрөсүз, байке, аз көрөсүз. Вы что делаете? Эй, что делаешь, а? Дебил, ты что, больной, что ли? Эй!